лйлатул қадр қадыр түн мусулмандар үшін ең бір ыйык түндердің бірі анткени бұл түндө ала тұрған сыйлықтар өте чоң биік Тағыр айтқанда қадыр түндө миң айлық ибадаттын соуы беріледі екен құранда аллах субхан таала лайлатул қадр миң айдан мықты деп айтқан. Әл кадр сүрөсү үчүнчү аят андан шыққары абу хурайраның айтқан хадисінде мындай делінеді орозо айы башталганда ошол айда ушундай бир түн бар ал миң айда мыкты ким ошол түнкү сооптон кур калса даана жоготууда болот дейт ошондой эле абу хурайра жеткирген хадисте пайгамбар саллаллаху алейки вассалам айтыптыр кимде ким лайлатул кадыр түнүндө туруп алланын сыйлыгына болгон бекем ишеним үмүт менен ибадат кылып кечирим тилесе анын бүт мурунку күнөөлөрү кечирилет экен андыктан ар бир инсан ошол кадыр түндө көбүрөөк намаз оқып, ошол түндө кылынышы керек болған ибадаттарды кылса анын сыйлык сооптору дагы көп болот жакшысы ал ыйык түнгө мурунтан даярданган оң кадыр түндө жасалышы керек болгон ибадаттарды биз бир сыйра санап өтөлү биринчиси ошол кадыр түндө аллах субхантаалдан сурачу тилек дубаларыңызды алдын ала дайындап тизмелеп алганыңыз жакшы анткени бул ыйык түндө айрым гана күнөөкөрлөрдүн тилектери кабыл кылынбаса бүткүл мусулмандардын тилектери сөзсүз кабыл болот экинчиси пайгамбарбз саллаллаху алейки вассаллам кылган дубаларды айтууга аракеттениңиз айша разиалху анху айтат ал бир ирет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга о алладын элчиси кадыр түн тосуу ниетим болсо ал түндө кандай дуба айтсам болот деп сурайт пайгамбар саллаллаху алейки вассаллам мына мынтип айтты

аллахтан башка сыйнууга татыктуу зат жок ал халим күнөөлөрдү жашыруучу кечирүүчү аль карим берешен аллах ару таза жети катар асмандын жана улуу арштын эгеси аллага мактоолор болсун кимде ким лайлатул қадыр түнүн жаратканга сыйынуу менен өткөрсө анын сыйына е болот дейт үчүнчүсү түнкү намазды жамаат менен окугула анткени мындай намаз жарым түн бою аллага ибадат кылган менен барабар төртүнчүсү саркы багымдат намазын да жамаат менен окугула анткени мындай намаз түн бою ибадат кылганга тете усман ибн аффан бир хадисти жеткирген анда пайгамбар саллаллаху алейки вассалам айтат ким түнкү намазды жамаат менен окуган болсо анысы жарым түн бою намаз окуганга барабар кимде ким саркы багымдат намазын жамаат менен окуса түнү бою намаз окуп чыкканга барабар бар бар делинет бешинчиси тарабих намазды дагы жамаат менен окугула абу хурайра момундай бир хадисти айткан анда пайгамбар саллаллаху алейхи васалам айтыптыр орозо айында кимде ким тарабих намазын аллахтын сооп сыйлыктарынан үмүт кылуу менен окуса анын бүткүл күнөөлөрү кечирилет деген алтынчысы ушул кадыр түндө мүмкүн болушунча тахажуд намазын көбүрөөк окугула абухурайра жеткирген хадисте пайгамбарыыз саллаллаху алейхи вассалам айтат парз намаздан кейінгі эң бір кемел мықты намаз түн жарымда тұрып оқылған намаз дейт жетинчиси лайлатул кадырда колдон келісінше құранды көбірек окугула бір хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи тұр. айтыптыр ким кадыр құрандан курандан бир эле тамға оқыған болсо бир соп жазылат ал ошол бир соп он соп қылғанға тете дейт бұл түнде құдайға көбүрөөк жадынгыла сүннөт намаздарды окугула қаза намаздарыңар болсо түні бойы ошол намаздарды оқып өткөргүлө аллахты эстеп зикир кылгыла алланы улуктагыла ыйык куран китебин окугула дуа кылып алладан сурангыла баарыбыз билгендей дуа бул мусулмандын куралы жана асмандар менен жердин нуру такуба мусулман бүт баардыгына бийлик жүргүзгөн аллага дуа кылуунун түп маанисин түшүнөт ошондой эле чындап тиленген дубанын күчү кандай экенин да билет ыйык куранда аллах субхан таала мынтет мааниси о пайғамбар, сенде мен туралы сұрашқанда мен адамдарға жақыммын. Алардың дуаларын угам алардың такубалыгын көріп тұрам, алардың қандай авалды экенин білем. чын дилден чын жүрөктөн мага үмітті өніп, жалынып дуа қылған адамның дуасына жооп бірем, дейді. Бақыра түресі 186-шы аят демек кимде ким алладан дуа жооп үміт анда ал билсин алладан үміт қылып күтудағы ибадаттын бир түрі Алланың құлы дуасынан үміт қылып қаншалық ұзақ көпкө ал құлына аллах өте жақын болады екен кимдир бирөөлөр бүт эле кылынган дубалар кабыл болбойт себеби дуба кабыл боло турган шарттарды баарыбыз эле өз ыгы менен аткарбайбыз да деши мүмкүн а бирок дубасынын аткарылышына тоскоол болчу жеке себептери бар экенин билсе дагы баары бир алладан үмүт кылып чындап тиленүүсүн токтотпош керек ошондо баары бир кылынган дубасына жоопту акыретте алат же болбосо бул жашоодо өзү билбеген бир кырсык балээлерден кутула турган мүмкүнчүлүктөргө ээ болот мындайча айтканда алладан үмүт кылып жалынып суранган адамдын дубасы курулай текке кетпейт аллах субхана таалаа кайрылып дуба кылууну каалаган учурда кылса болот бирок дубага сөзсүз жооп болчу учурлар бар ал учур лайлатул кадыр кадыр түнү кадыр түнүндөгү дуба кылууда башка күндөргө кездерге салыштырмалуу сообу өтө чоң болот кадыр түндө алланын буйругу менен жерге жабрайил алейхи салам баш болгон көптөгөн периштелер түшөт Гезінде сахабалар ушул түндө көп көп сооп иштерди ибадаттарды кылып калууга ашыгышчу айша разиаллху анха мынтип эскерет ал пайгамбар саллаллаху алейки вассалламдан о алланын элчиси эгер мен кадыр түндү тосуп аткан болсом кандай дубаны айтсам болот деп сурайт ошондо пайгамбар саллаллаху алейки вассалам мынтип айт деди дейт айткын о аллах акыйкатта сен кечирүүчүсүң жана кечиргенди жакшы көрөсүң мени да де кечирчи дегендей булак тирмизи орозо айы заргып көптөн бери күткөн конок аны менен коштошуу кыйын булай бир жылда бир гана жолу келчү мусулмандардын көптөн көп эңсеп -көп, күткөн берекелүү ажайып айы бул айдын келүүсүн миллиондогон мусулман үммөттү заарыга күтүшөт ал бүтүп узап баратканда баары андан куса болуп сагынышат мусулмандар ал айды кайра кайра күтө беришет бухаридеги хадисте дагы айтылат орозо айы келгенде асмандардын эшиктери ачылып тозоктун дарбазалары жабылар экен шайтандар чынжырланат экен бул айдын өзгөчөлүгү ушунда жакшы сооптуу иштерди кылууга шайтан тоскоол боло албайт мындайча айтканда чыныгы такыба адамды шайтан жолдон чыгара албайт анын оюна кандайдыр жаман ниетти сиңдирип кое албайт ошентип ушул куттуу ыйык айда башка айларда кыла албай жүргөн сооптуу жакшы амалдарды кылып алууга болот экен бул айда кылынчу ибадаттарда кандайдыр тереңдик жакындык бул орозодогу ибадаттардын баарынын түпкү өзөгүндө эмне бар экенин даана түшүнгөн бир сырдуулук адаттан тыш такуба кошо жүрөр экен орозону бүт баардык пайгамбарлар кармашкан адам алейхи салам пайгамбар нух пайгамбар ибрахим пайгамбар сулайман пайгамбар муса пайгамбар иса алейхиссалам пайгамбар ошондой эле биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам дагы орозо кармаган рамазан айын бүткүл мусулмандар самап сагынып чыдамсыздык менен күтүшөт а узатарда ыйлап узатышат анткени менен орозо айы ар дайым өз маалынан кечикпей келип ал келгенде биз ааламдардын жаратуучусуна сыйынуубузду улантып ал бизге берген нематтардын баалуулугун мурункудан дагы бекем сезебиз аллах бизге тартуу кылган бүткүл жакшылыктардын баарын ого бетер туюп ага ыраазы болобуз ар бир орозо келген сайын алланын жакшылыктарын сезип жашообузду туура нормалар менен жашап исламдын өлчөөсү менен өмүр сүрүп аллах көрсөткөн эң бир туура жолду таап ошол туура жолдо өмүр кечирип анан сөзсүз ал жолдун өзүнөн түбөлүк бакытты табабыз орозо айы берекелүү ай бул ай аллах субханаа таалага жакын болуунун өзүбүздөгү ыйманды бекемдеп чыңап алуунун жүрөгүбүздөн чыкпай жан дүйнөбүздү чырмап жүргөн балээлерден жамандыктардан кутулуп алуунун бир мүмкүнчүлүгү бир да мүнөттү текке кетирбей баарыбыз ар убак аллага кызмат кылып анын ыраазылыгын алуу максатын көздөп ибадат кылганды токтотпойлу Орозу айын татыктуу узатып башка айларда дагы так ошол орозо айындагы ибадатчыл такыбачыл адатыбызды уланталы Орозу айы жакшы сооптуу иштерди жыл бою уланта берчү башаттын башаты бул айдан алган сооптуу таасирди башкаларга дагы жуктуралы ушул орозо айында оңолуп түзөлдүкпү эми экинчи ирет кайра жолдон адашпайлы жылы бизде ушундай мүмкүнчүлүк болобу жокпу бирок ушул орозодогу сообубузду кур кетирбешибиз керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассалам айткан турбайбы орозо кармап тек курсагы ачтыкты гана сезген адамдар көп орозодо түн бою намаз окуп тек гана уйкудан калган сезимде калган адамдар көп дейт бул хадис имам ибн маджа тарабынан айтылган ылайым аллах бизди жогорудагыдай инсандардан кылбасын аллах баарыбызга туура жол берсин аллах баарыбызга жылдын эң мыкты айы болгон орозо айын көп көп ирет тосуп жана узатууну насип кылган болсун бізді мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат бул видеолордогу жакшылыкка исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр каналга катталыңыздар мындан тышкары Telegram каналыбыздагы бар ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөк тасмалар которулушун кааласаңар мээнетибизди мындан ары да колдонуп калуучулар болсо экрандагы номурларга акча которсоңуздар болот жараткан аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын баарыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз